Ички иштер министрлигинин академиясынын укук коргоо органдары үчүн жогорку квалификациялуу адистерди мамлекеттик билим берүү стандартына ылайык жогорку юридикалык билим берүү программасы боюнча даярдайт. Окууга тапшыруучулар үчүн талаптар: тапшыруучу Кыргыз Республикасынын жараны болуш керек, толук орто билими бар, курагы 16дан 25 жашка чейин, бою эркектер 170 сантиметрден кем эмес, кыздар 165 сантиметрден кем эмес. Кирүү сынактары. Кыргыз Республикасынын академиясында окутуу бюджеттик негизде жүргүзүлөт. Кыргыз Республикасынын ИИМдин академиясына бюджеттик негизде тапшыруучу төмөндөгүлөргө милдеттүү: ЖРТнын жогорку баллдык жыйынтыгына, эркектер жана кыздар физикалык даярдыктары боюнча нормативди тапшырууга, абитуриенттер өздүк делосун даярдоо жана ИИМдин академиясына тапшырууга жолдомо алуу үчүн жашаган жери боюнча милициянын райондук бөлүмүнө кайрылуусу керек. Кененирээк маалыматтар менен таанышуу үчүн www.mvd.kg сайтына кириңиздер. Сурап билүү телефондору: 0312 63 14 31 63 21 77. Ички иштер министрлигине караштуу академия бардык абитуриенттер үчүн бирдей мүмкүнчүлүктөрдү сунуштайт.